Президент Садыр Жапаров Кабар агенттигине берген кезектеги маегинде бир катар актуалдуу маселелерге жооп берди. Алсак өлкөнүн тышкы карызы, Камбаратабир ГЭСинен Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорлорун ишке ашыруу жана башкаларга токтолду. Жаңы жыл алдында тышкы карызыбыз өсүп кетиптир деген сөздөр болду. Бул жаатта акыбал кандай? Чочулоого же кабатыр болууга негиз барбы? Карыз алып атабызбы? Алсак кандай максаттарга? Мындан ары сырткы карыз салууда эч кандай чочулоого негиз жок, коркунуч да жок. Биринчиден мурдаланган карыздар өзүн өзү актаган долбоорлорго кордонулган эмес, кумга сиңген суудай болуп эле жок болуп кеткен. Акыркы убакыттарда түндүк-түштүк альтернативдик жолуна датка кемин, Бишкек жебине алынган карыздар болсо туура эле алынган. Бизге бул долбоорлор керек болгон. Бирок экеси кымбат болуп калган, көзүмөл өтө начар болгон, уурдалган. Бул долбоорлор жарым баасына эле бүтмөк. Демек өзүн өзү актоо мөөнөтү кыска болмок. Азыр эми ошол карыздарды төлөө мөөнөтү келип, төлөй баштадык. 2035 жылга чейин мурдагы алынган карыздарды төлөп бүтөбүз. Айрым жарандарыбыз 2-3 жылда эле төлөп салабыз дедиңер беле? Кана төлөгөнүңөр деген сындарды айтып жатпайбы? Бардык резервтерди топтоп төлөп салсак болот. Азыр мамлекетибиздин күч кубаты жетет. Мурда андай эмес эле, аны жакшы билесиңер. Бирок карыз алып жатканда макулдашууда эгер мөөнөтүнүн мурда төлөйбүз десеңер, анда үстөк пайызы алдаганча жогору болот деген шарттар бар экен. Ал бизге пайдасыз, ашыкча чыгым болуп калат. Ошол үчүн өз убагында эле төлөп бүтөбүз. Андан коркунуч жок. Себеби бюджетибиз канча эсе көбөйгөнүн көрүп турасыздар. Мурда бюджетибиз алсыз болгондуктан, чындыгында эле сырткы карызыбызды кантип төлөйбүз деген коркунуч бар болчу. Экинчиден азыркы алынып жаткан сырткы карыздарыбыз кайсы долбоорго, кандай шарт менен, кайсы мөөнөттө өзүн өзү актарын тактап, жетөлчөп бир кесип анын алып жатабыз. Бир эле мисал келтирейин. Камбар ата бир ГЭСин курууга карыз алууга даярбыз, жакында алабыз. Эгер камбар ата бир ГЭСи бүтсө, өзүн 12-13 жылда эле актайт. Андан кийин токтогул ГЭСи сыяктуу эле өмүр бою мамлекетке пайда алып келет. Ал эми Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу бизди ойлондуруп турат. Өтө чоң сумма. Бул долбоор өзүн 35-40 жылда актайт. Бирок кыргыз мамлекети дүйнө өгө чыгууга туюк болбой, транзиттик өлкөгө айланабыз. Ошондуктан бул жол өмүр бою кыргыз элине, мамлекетибизге кызмат кылат. Бул долбоорду сырттан карыз алуу жолу менен эмес, башкача жол аркылуу ишке ашыруунун жолун издеп жатабыз. Кудай буйруса, бул маселени да чечебиз. Темир жолду курууну жакынкы убакытта баштайбыз. Башка долбоорлорго алынып жаткан сырткы карыздарыбыздан эч камсанабай эле койсоңуздар болот. Азыр жасалып жаткан ар бир долбоор мамлекеттик бюджетке күч келтирбестен өзүн өзү актай турган долбоорлор. Илгерки алынган карыздар кумга сиңген суудай эле болуп кетиптир. Же өзүн өзүн актаган эмес, же мамлекетке келтирген пайдасы болгон эмес. Мындан ары андайга жол бербейбиз. Ар бир долбоорду жетөлчөп бир кесебиз. Өзүн өзү кыска мөөнөттө актабаган долбоорлорду кабыл албайбыз. Ошондуктан чоочулоого же кабатыр болууга негиз жок. Мындан ары бул теманы кеп кылбай деле койсок болот. Саясатташтыруунун кажети жок. Акыркы жылдары сугат суусунун тартыштыгы бизде эле эмес, коңшу өлкөлөрдө да сезилээрлик байкалууда. Бизде бул көйгөйдү чечүү үчүн быйыл БСР, БДРлер курулаарын билдирген элеңиз. Алар кайсыл аймактарда курулат? Белгилүү болгондой, кошуна мамлекеттер бизден барган сууну сугатка пайдаланышат. Өзүбүзгө суу жетпей жатса, кошуналарга суу бербей эле койсок дегендер да бар. Анан биз БСР, БДРлерге сууну топтоп алсак, суу агымынын төмөн жагында жайгашкандарга сугат суусу жетишпей калбайбы? БСР, БДРлер боюнча айтсам, илгери курулган БСР, БДРлер жакшы каралбай, тазаланбай отуруп толуп калган. Ошентип суу аз толуп, сугат мезгилинде суунун жетишсиздиги дыйкандарга дайыма көйгөй жаратып келген. Быйыл баарын тазалап жатабыз. Андан сырткары өлкө боюнча жаңы БСР, БДРлерди курууга тапшырмаларды бердим. Бул БСР, БДРлер биринчи кезекте бизден төмөн жайгашкан кошунолор үчүн чоң пайда. Себеби биз сугат мезгилинде агып жаткан сууну талашып калып жатабыз. Эгер биз БСР, БДРлерге кыштын күнү алаш албырт болуп агып жаткан сууларды топтоп калсак, жаздан баштап агып жаткан суу толугу менен кошуналарга агып кирип турат. Тагырагы буга чейин алып жаткан көлөмдөн көбүрөөк суу алышат. Сугат мезгилинде биздин дыйкандар БСР, БДРлердеги сууну колдонушса, кошуналар агын сууну толук колдонушат. Өткөндө Бишкектин ичин каптап кеткен сууларды көрдүңөр го. Жогору жакта тосуулар БСРлер жоктугунан шаардын ичине чейин агып келип, көчөлөрдү каптап жатат. Эгер БСРлерибиз болгондо, ошол суулардын баары топтолуп калат эле да. Мындай көрүнүш өлкөбүздүн бардык аймактарында болуп жатат. Эгер биз кышта ушинтип пайдасыз агып жаткан сууларды сактап калсак, кошуналарга да суу кенен жетмек. Биз келечекте суу талашпай, кыштын күнү пайдасыз агып жаткан сууларды үнөмдөп алуу максатын көздөп жатабыз. Кошуналарга канча суу керек болсо, ошончо суу беребиз. Бул турган иш.
Бир мисал келтирейин. Камбарата бир ГЭСин куруп баштабадыкпы? Бул ГЭСтен суунун пайдасы кошуналарга тиет. Бизге электр энергиясы гана пайда. Нарын суусунун 1% гана суугатка же ичичүү суу катары колдонобуз. 99% Өзбекстан менен Казакстанга агып кирип кетет. Эгер камбарата бир ГЭСи бүтсө, аны кыштын күнү электр энергия алыш үчүн иштетип, токтогул ГЭСине кошулган сууну суугат мезгилинде кошуналарга жетишерлик көлөмдө берип турсак болот. Азыр биз кыштын күнү токтогул ГЭСин электр энергиясын алыш үчүн иштетебиз дагы, жайдын күнү жабышка туура келип жатат. Себеби суу топтобосок кийинки кышка өзүбүз электр энергиясыз калабыз. Мына ушундай проблемаларды чечиш үчүн иш алып баруудабыз. Биз өзүбүз деле эмес, кошуналарды дагы ойлоп иш алып барып жатабыз. Түбөлүк кошуна болгондон кийин түптүлүгүндө ойлошубуз керек. Анан биз суу башында турабыз. Суу бербейбиз деген акылга сыйбаган иш. Баарыбыз бир тууган элбиз, түбөлүк кошунабыз. Бири-бирибизге көп нерселерден көз карандыбыз. Эми анын баарын атап отурбай, эл өзү жакшы билет.